Жаныбарлардын бардык падышасы болгон арстан бардык жаныбарларды жыйнап чогулуш мажилис өткөзөт экен, кеңеш өткөзөт экен. Эмне арыз муңдары бар буларды деп. Мал менен койдор аюуга келип айтышат экен. Арстанга эми ортого түшүбөр, биз айта албайбыз. Кышында бул жырткыч жаныбарлар, карышкыр түркүлөр, башкалар бизге зулумдук кылып жатат деп аюуга айтат. Аюу дагы мындай ишенчтен кадыр барктан сүйүнүп кубанып, кантип жок дейин деп арстандын алдына келет. Бардык жаныбарлар чогулду, чогулуш башталды, кеңешчилер башталды. Кеңеш башталды. Арстан ким зулум көрдү? Ким кимге зулумдук кылды? Жырткыч жаныбарлар силерге зулум бербеди деген учурда аюу ордунан туруп, быйылкы кышта муну малдар менен койдор зулум чекти. Жырткыч жаныбарлар зулумдук кылды деди. Karışkırlar zulüm kıldı dedi. Karışkırlarga söz verildi, karışkırlar durup ayu sen kışında uktap atkan bolsan, uktap emi turgan bolsan, sen kayaktan bilesin, kana dalil deydi. Kana dalil deydi. Degen uçurda ayu eşit, emni deşin bilbesen, maldardı kırıp kılat. Maldar dağın unçupay turup kılat. Oşanda ayu başın jerge salıp, kesiriniz padışam, кечириңиз, мен көп уктап, оңу менен түшүмдүн айырмасына барбай калыппын, кечириңиз дейт. Жалгандан калп доомат кылгандыгы үчүн аюуну сот департаментинин директору карга жазалайбыз деп 10 жыл кыйнак азаптарга таштайбыз дейт. Чектөө салабыз дейт. Бул зулумдукту аткарыш үчүн малдардын күйөсү, малдардын эри болгон өгүздөргө, букаларга жаза ишин тапшырат. Баюу байкушту келип букалар колубутун кайрып алып кетишет. Албетте урматтуу Мусаан Бүртуганым, алуунучу сабак көп мунан.